Ата бабаларыбыз бардык жоктон акылдуу келген да. Мисалы куржун деп коет. Куржундун көзүн карасаң бир нерсе бар алып кой дейт го. Мурда эттерди туздатышкан, жешкен, эми согушка 3 айлап, 2 айлап ата бабаларыбыз кеттерден мурда холодильник болгон эмес, тамак сактагыч атайын идиш аяктар болгон эмес. Кантип сактаган десеңиз, аттын эки жагында куржун болгон. Куржундан материал, пакет болгон эмес, материал болгон, аба ар дайым кирип турган азыктарды салып койгон, ал шамал кирип шамалдап, азыктар таза бойдон сакталган. Согушка 2 ай кетет, жолго 3 ай кетет, айырмасы жок, тамак ашты таза бойдон кармаган. Манас атабызда канекейинебиз 30 аял жардамчысы менен Манас атабызга 4 мезгилдин 4 түрдүү кийимин аскерге, жазга, күзгө айтып бардыгына формаларды тигип, бычып даярдап турган. Ага аял болуш дагы өтө кыйын. Манастын аялы деш үчүн Манастын аялдай болуш керек, өтө кыйын тема болгон. Манастын 40 чоросуна бул жакта 30 аял ар дайым тынымсыз иштеп турган. Көрдүңүзбү мекендешим, ата бабаларыбыз кандай акылдуу болгон, даана болгон, күчтүү болгон, и ошого жараша аялдары дагы күчтүү болгон. Биз күчтүү болойлу, аялдарыбыз кааласа күчтүү болот. Биз чоң иштерди кырайлы, алдыбызда кааласак аялыбыз туруп берет. Биз лох болсок, биз жалгоо болсок, биз артка кетсек, биз жата берсек, жатак болсок, анда аялыбыз дагы өзүбүздүн бирибиз болот. Өжөр болуп, аракет кылып.